Бүгүнкү күнгө жалпы илдетти тилекке каршы жугузуп алгандардын саны 76 болду. Алардын 61-и бүгүнкү күндө чыгарылган үйүнө. Нарын шаарында 2 жараныбыз бар эле, алар да чыкты. 6 гана жаран бүгүнкү күндө ооруканада болчу, бирок тилекке каршы кечээки күндөн бери ушул жамандыкка келишкен. Бишкек шаарынын жарандарынан катталып отурат. 3 жараныбыз Бишкек шаарынан келген экен, бир тууган атасы каза болуп, ошол жактан 3 жарандан аныкталды. Бул 3 жаранды мындай иликтеп көрдүңүздөрбү? Илдетти кайдан жуктуруп алган? Мүмкүн ушул айылданбы? Анын туугандарын да текшергенде кандай жыйынтык берди? Бүгүнкү күндө бул эпид анализдөөлөр жүргүзүлдү, дагы жүргүзүлүп жатат. Алардын контактылары да такталып жатат. Бирок бул үй бүлөдө жашаган 6 адамдан бүгүнкү күндө терс белги берип жатат. Демек, алардан аныкталган жок. Алардан аныкталган жок. Рахмат. Өкүнүчтүүсү, илдет жугузуп алгандардын арасында ушу медициналык кызматкерлер дагы болуп жатпайбы? Анан Ат баш районунда дарыгерлер тиешелүү коргонуч каражаттар менен камсызбы? Тиешелүү коргонуучу каражаттар менен толук камсыз деп айта алам медицина кызматкерлери. Бул жерде коопсуздукту сактоо боюнча дагы өз ара окутуу иштери жүргүзүлүп жатат. Бишкек шаарынан дагы дарыгерлер келген, бул опуттуу дарыгерлер десек болот. Алар тарабынан дагы консультация берүү иштери жүргүзүлүүдө да. Рахмат. Мына райондо ушу 8 айыл илдеттин очогу катары туруп жатпайбы? Анан ушул айылдар арасындагы каттамдарга көзөмөл кандай болуп жатат? Учурда 8 айылда оору катталган жерлерде күчөтүлгөн тартипте посттор коюлган. Бул айылдардан чыккан жарандар бирден гана машиналар уюштурулган, автоунаалар. Бул ар бир автоунаа бир айылдын керектөөлөрүн камсыз кылуу максатында райборборго же бир катуураак оорулуулар катталса, Бишкек шаарына же Нарын шаарына жеткирүү үчүн гана иш алып барышат. Ал жарандарга биринчи ошол айылдагы жергиликтүү медицина кызматкерлери булар тизмени карап тактап беришет. Андан кийин айыл өкмөттүн справкасы аркылуу чыга алышат эки жака. Ушу Ат баштан Бишкекке кетип жаткан жарандар көп болуп жатканы айтылууда. Борбор калаага кандай шарт менен чыгарып жатасыздар? Учурда өзүңүздөргө белгилүү болгондой 1-майдан баштап айрым тармактарга бул иштөө уруксаттары берилди. Ошого байланыштуу карантинге чейин же карантин убагында Бишкек шаарынан келип карантинде калып калган жарандарыбыздын иштери, жумуштары башталгандыгына байланыштуу булардан жумуштан биринчи чакыртуу кагаздары келүүдө. Өзүлөрү жумуштарын баштагандыгын жана ушул жумушчу керек экендиги жөнүндө кагаз келүүдө бизге. Ал кагаздын негизинде айыл өкмөттөрү булар тизмеден тактап, кимдин жараны экенин, каякта жашаган жаран, чындыгында ошол иште иштейби деп алар тактап берет. Андан кийин медицина кызматкерлери бул контакт болуп калган эмеспи, оорулар менен аралашкан эмеспи, аны тактап беришет тизмеден. Андан кийин ички иштер бөлүмүнөн уруксат алып, анан Бишкек шаарына жиберилүүдө. Нурбек Бешеналиевич, эл деген эл экен, эми зарыл, өтө зарыл иштер болуп калат экен. Мисалы ушу жакындары каза болуп калат экен. Ушу башка облустан же болбосо Бишкек шаарынан келгендерди кандай шарт менен ушу район аймагына киргизип жатасыздар? Ушу кирип жатканда текшерүүлөр жүргүзүлүп жатабы? Ат башы районунун аймагына кирүүдө бул Нарын шаарынын кире беришинде пост иштеп жатат. Андан кийин Ат башы районунда негизги 3 тарапка бул аскер кызматкерлеринин жардамы менен чоңураак посттор уюштурулган, блокпосттор. Ал жерде медицина кызматкерлери иштеп жатат. Алар бардык температура өлчөөчү каражаттар жана башка каражаттар менен камсыз болгон. Эгерде комендатурадан руксаты бар болсо, биз ал жарандарды текшерүү менен киргизип жатабыз. Жок, руксаты жок, жакынкы жерден келгендерди баягы Кыргызда эми жамандык иштери болуп калса,
Ал жерде бир тууган гана ошол кишиге аябай жакын гана адамдарга уруксат берип, калган алысыраак куда сөөктөрүнө уруксат берилген жок, киргизилген жок. Мына ат башыда ушу блокпосттор турат, өзүңүз жогоруда айтып кеттиңиз. Ошол жердеги кызматкерлерге кандай кам көрүлүп жатат? Мисалы, тамак ашынан көйгөй жокпу? Блокпосттордон бүгүнкү күндө аскер кызматкерлеринин 40 аскер кызматкери иш алып барууда. Алардын тамагы өкмөт тарабынан чечилген, 3 маал тамагы берилип келүүдө. Баардык шарттары түзүлүп берилген, биз тараптан дагы жуунуучу жайынан бери жазалып берилди. Андан сырткары ички посттор боюнча бул өзүбүздүн жергиликтүү бийликтин күчү менен, жергиликтүү элдин күчү менен тамак аштар уюштурулуп берилүүдө. Мындан сырткары бүгүнкү күндө 100дөн ашык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери иш алып барууда ар бир айылда. Булар кечки патруль, күндүзгү патруль жана автоунаа патрульдарында иштеген кызматкерлер. Бүгүнкү күнгө чейин бул кызматкерлерибизге жергиликтүү бийлик тарабынан, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тамак уюштуруп берип келишкен бул 100 адамга. Бүгүн өкмөт тарабынан тамак аштары чечилди. Уже өкмөт тарабынан тамак аштар уюштуруп берилүүдө. Рахмат. Ушул Ат башы районундагы социалдык жактан муктаж, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга гуманитардык жардам көрсөтүү боюнча да маалымат бере кетсеңиз. Бүгүнкү күндө Ат башы районунда эми негизги бул азык болгон ун азыктарына таңкыстык болду башында. Ошондуктан жалпы район боюнча 200 тоннадай ун таратылды. Бул 5451 үй бүлөгө таратылып берилди. Анын ичинен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн тарабынан 1.724.800 сом которулуп, 2156 үй бүлөгө 25 килограммдык ун таратылды. Андан сырткары материалдык резервден бул да өкмөт тарабынан 70 тонна ун берилип, 1528 үй бүлөгө жардам катары ун берилди да. Андан сырткары баягы кайдыгер карабаган өзүбүздүн жарандарыбыз, атуулдарыбыз келип жардам беришти. Алардыкы дагы айылдык комиссиялар түзүлгөн ар бир айылда. Ал жерде жарандык активисттер кирген, жергиликтүү кеңештин депутаттары кирген. Алар бизге карап ушул муктаж деген үй бүлөлөрдү аныктап беришет. Андан кийин райондук комиссиялар иштеп жатат. Ал райондук комиссиялардан кароодон өткөндөн кийин баягы даректүү таратып берүү аракеттери көрүлүүдө. Ошо Ат башыда азык түлүктүн баасы көзөмөлдөнүп жатабы? Баягы ар кандай шылтоолор менен азык түлүктүн баасын көтөрүп жиберген фактылар жокпу? Ортодо бир аз алысыраак айылдарда катталган. Биз ал боюнча тиешелүү тармактарга, тиешелүү кызматтарга кайрылып чаралар көрүлдү. Учурда баалар стабилдүү десек болот. Рахмат. Жайлоого чыкчу мезгил дагы келип калбадыбы? Анан ушул малчылардын көчүп конуусун кандай көзөмөлдөп жатасыздар? Биз райондук штаб менен бирге чечим кабыл алганбыз. 20 быйыл жаз эрте келгендиктен, айдап себүү иштери эрте башталгандыктан 20 апрелден баштап ички жайыттарга көчөлү деп. Бул 1 майга карата бүгүнкү күндө 100% көчүп бүттү десек болот. Дыйкандарыбызга шарт түзүп берүү, малды талааны тебелетпөө максатында ички жайыттарга бүгүнкү күндө көчүү иштери жүргүзүлдү. Андан сырткары алыскы жайлоолорго кетчү жолдордун баарын ачып, оңдогонго аракет кылдык. Баардык жолдор ачык бүгүнкү күндө. Уже малчыларыбыз алыскы жайлоорго көчүп баштады. Мына айдап себүү иштери тууралуу да маалымат бере кетсеңиз, канча пайыз ушу айдап себүү иштери аяктады? Бүгүнкү күндө жалпы район боюнча 65%-дан ашык жумуштар аткарылды. Тактап айта кетсек, 6240 гектар жер айдалыш керек болсо, 4000 гектардан ашык жер айдалып, бүгүнкү күндө 65%-дан ашыкты түздү да. Күйүүч май анан үрөөн боюнча дагы маалымат бере кетсеңиз. Быйылкы жылга кырдаал ушундай болуп калды, айдоп себүү иштерине ылайык. Ар бир айылдагы фермерлерибизге, дыйкандарыбызга
райцентрга же башка айылдарга кирүү чектөөлөр киргизилди. Ошого байланыштуу биз ар бир жеке тараптар менен үрөн сатуучу, май сатуучу ишкерлерибиз менен сүйлөшүп, ар бир дыйкандын үйүнө чейин, ар бир айылга чейин жеткирип берүү иштерин жүргүздүк. Бул жерде ишкерлерибизге да терең ыраазычылык билдирмекчимин, себеби баягы бааны көп көтөрбөстөн бизден да жардам болсун деп жол акыларын жана башкаларын кошпостон мурунку стабилдүү баада ар бир айылга жеткирип берди. Бүгүнкү күндө бир 90% камсыз болду десек болот. Райондо ошо ирригация маселесинде дагы көйгөйлөр жок эмес. Бул багытта эмне иштер жасалып жатат? Ооба, дыйканчылыкта негизгиси ирригация маселеси. Бул чоң долбоорлор бар бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан жасалуучу. Ал иштер дагы жүргүзүлүүдө. Бирок биз дагы баягы өз күчүбүз менен бүгүнкү күндө бир 16 километрден ашык каналдарды тазалоо иштерин жүргүздүк. Бул көптөн бери тазаланбай калган каналдар болчу. Бул жерде ыйгар мукуттуу өкүл Эмиль Абдраимовичке кайрылып, ал кишинин жардамы менен облустук ишканалардын техникаларынан жардам берди. Күйүүчү майды эл өз каражаты менен чогултуп, ушу 16 километрден ашык каналдарыбызды тазалап алдык. Рахмат, ошо Ат баш районунун Кара Булуң айылында дагы ошо суу катышуу маселесин ошо жергиликтүү тургундар өз күчү менен чечип жатканы айтылып жатат эле. Бул дагы башкаларга үлгү болоорлук иш. Ушул боюнча да маалымат бере кетсеңиз. Ооба, Ат баш районунда суу катуусу боюнча эң көйгөйлүү жер болуп бул эсептелет Кара Булуң айылы. Кара Булуң айылында буга чейин баягы Союз тарагандан бери иштетилбей келген насостор болгон. Ошол жердеги жаштарыбыз көтөрүлүп, ушул насосторду иштетүү демилгесин көтөрүп чыгышкан. Айыл өкмөттүн, айылдын күчү менен 3 трансформатор коюлду ал жерге, линиялар тартылды. Биз техникалардан жардам бердик. Жана элдин күчү менен бүгүнкү күндө 4 насос ишке берилди. Андан сырткары жана айтылган каналдар дагы ушул айылда тазаланды да. 10 километрден ашык канал ушу Кара Булуң айылында тазаланды. Жогоруда айтпадыңызбы, 4 насос ишке кирди деп. Эми ошол канча гектар аян же болбосо канча айыл ошо суу катышуу менен камсыз боло алат? Бул бир эле айылдын долбоору, мунун жанында суу сактоо жайы да бар. Эгер ал суу сактоо жайында толук пайдаланып ишке ашып кетсе, азыркы күндө биринчи иштери гана жүргүзүлүп жатат. Ишке ашып кетсе 400 гектардан ашык жер суу менен камсыз болот да. Эми азыркы учурда ошо жашылдандыруу айылдарды, район борборун көрктөндүрүү иши дагы баягы унутта калбашы керек. Бул багытта эмне иштер бар? Биз учурда баягы абал ушундай болуп карантин болгондуктан жалпы ишембиликтерди уюштура алган жокпуз. Жалпы элдин катышуусуна. Бирок ошол эле учурунда тиешелүү кызматтар менен бирге үйлөрдүн тегеретелерин киши көп топтолбостон сунуштап жатабыз. Элибизге дагы терең ыраазычылык билдирем. Алар да колдоп, өзлөрүнүн тегерек жайын тазалап, бак тигүү, актоо иштерин жүргүзүп жатышат. Андан сырткары базар эң чоң бизде Ат башы базары бар, билесиздер. Бардык керектөөлөрдү элибиз ошол жерден алчу. Быйылкы жылга сырттан келүүчү же мөмө жемиш көчөттөрү сатуу уюштуруу болбой калгандыктан биз Бишкек шаарынан жана Ысык көл облусунан көчөттөрдү алып келүү иштерин жүргүзүп, бүгүнкү күндө ар бир айылда кыдыруу менен ушул мөмө жемиш көчөттөрүн, гүлдөрдүн көчөттөрүн жеткирип берип атышат да. Быйылкы жылга биз өзүбүз пландап жатабыз. Бири ушу айдап себүү иштеринде, көрктөндүрүү иштеринде жаңы бир маданиятты пайдаланалы деп. Мисалы үчүн Павлония бактары алынып келинди, пробный кылып быйыл айдап жатабыз. Андан сырткары талаачылык иштеринде жаңы беденин сорттору себилди. Бул 25 күндө суукка чыдамдуу жана 25 күндө өсүп чыгуучу беделер.
Андан сырткары эң негизгиси болуп быйылкы жылы Ат башы районунда чечевица айдоо иштерин баштап жатабыз. Канча гектарга? Быйылкы жылы пробный болуп бир 5 гектарга айдайбыз. Бүгүн жери даярдалды, уже дарылары себилип 2-3 күндүн ичинде айдалат. Бул эгер ишке ашып жакшы бышып кетсе, бизге аба ырайы жакса, анда бул Ат башы эл үчүн бир жакшы жаңылык болот деген ойдобуз. Рахмат, Нурбек Бишеналиевич. Анда бизге келген суроолорго дагы кезек берсек, биздин Ат башы район тургундары сурап жатат, Ат башыда азык түлүктөн дагы жардамдар болобу деген суроо беришиптир. Азык түлүктөн жеке тараптар менен биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күндө дагы баягы бизге ичара кайрылгандар, өзүбүз анализ жасаган көп үй бүлөлүү, аз камсыз үй бүлөлөрдү күнүгө көзөмөлдөп атабыз. Аларга сөз болот, биз дагы уюштурабыз буюрса. Андан сырткары биз бул Агахан фондусу менен бирге бүгүнкү күндө дыйкандарыбызга же баягы аз камсыз фермерлерге дейбизби, үрөн алып келип берүү иштерин жүргүзүп жатабыз. 2-3 күндө бул үрөндөр да келет буюрса. Жалпы 200 кишиге 25 тонна арпа үрөнү, 8 тонна эспарсет үрөнү жана да 10 тонна жер семирткичтер таратылып берилмекчи. Ат башы районунун ар бир тургуну 2400 сом төлөп анализ тапшырат деген чынбы дейт. Бул канчалык деңгээлде чындык? Ушуну жанандарга тактап берип койсоңуз. Бүгүнкү күндө Ат башы районунда акча төлөп анализ тапшыруу боюнча эч зарылчылык жок деп ойлойм. Себеби биз ар бир кирип чыккан постобо зарыл убакта бул медицина кызматкерлери аркылуу экспресс тесттер алынып жатат. Андан сырткары башка бир посттон өтүү же бир башка документтерге биз андай эч кандай тесттин жыйынтыгын талап кылган жокпуз да. Дагы бир жаран кайрылып жатат. Азык түлүктөн кыйналып жатам. Буга чейин жардам алганбыз, бирок түгөндү дейт да. Үйдө 5 балам бар, жолдошум иштебейт дейт. Биз бул жарандын телефонун мүмкүн сизге берип койсок, байланыш, анан мүмкүн жардам болуп калса, баягы көңүлүңүзгө алып коесуз деп ишенебиз да. Ат башы айылында жолчулардын айлык акысы 2 айдан берилбей жатат. Ушуну көзөмөлдөп бере аласызбы? Бул боюнча билебиз, биз тиешелүү тараптарга бүт кайрылганбыз, бирок өзүлөрүнүн баягы эсептөө иштери да ушундай жүргүзүлөт экен. Бул 20-чы жол тейлөө ишканасынын кызматкерлеринин айлык акысы бүгүнкү күндө келбей жатат. Бул жол транспорт министрлигине чейин маселе койгонбуз. Аз күндүн ичинде чечилип берет деген жооп беришкен бизге. Райондо тартип солгундап калды, көзөмөлдү күчөтсөңүздөр жакшы болот эле деген сунуш беришиптир. Райондо тартип солгундап калды дегенге кошулбайт элем, себеби постторубуз баардык тиешелүү тараптар иштеп иш алып барып жатышат. Бүгүнкү күндө жалпы элибизге дагы мен ыраазычылык билдирем. Биз тараптан, башкалар тараптан коюлган талаптардын баары толук аткарылып жатат, бирок ошонун ичинде да бирин экин баары бир эл арасында болот экен. Тартип бузган адамдар болуп атат. Биз аларга сөзсүз түрдө чара көрүп жатабыз. Азыр үй бүлөбүз менен Бишкек шаарындабыз. Ат башы районунун 1-май айылында айдоо иштерибиз бар эле. Кандай кылсак болот? Эгер барсак обсервацияга алынбайбызбы деген суроону Бишкек шаарынан узатып жатышат. Эми бизге чейинки посттор бар. Мен ал посттордон кандай өтүү керектигин шарттарын айта албайм. Ат башы районунун аймагына киргенден кийин негизги посттон биз сиз эгер мындай кооптуу аймактан келе жаткан болсоңуз, сөзсүз түрдө экспресс анализ алуу менен уруксат беребиз. Бирок ошол айдап себүү иштерин жүргүзүү үчүн кандайдыр бир документтер тастыктаган болушу керек го дейм колунда. Бул жерден кайсыл жердин жашоочусу болсо, ошол жерден баягы маршруттук лист дейбизби, тиешелүү уруксат кагаздарын алып чыгуу менен келиш керек да. Ошо жери бар экенин тастыктаган справка да керек да. Жери бар деген справка бизден берилиши мүмкүн. Бул жерде баягы сыртта жашаган жаран болсо дагы жерин бизден тактасак болот да. Ооруга чалдыккандар обсервацияда жаткандарбы деген суроону да узатып жатышат.
Ооруга чалдыккандар булар ар кандай бар. Бишкек шаарынан келгендер бар, чет өлкөдөн келгендер бар, дааватка чыккандар болду, Москва шаарынан келгендер болду. Обсервацияда иштеген медицина кызматкерлерден болду жана алардын контактыларынан болду да. Рахмат, Нурбек мырза, биздин убактыбыз да аяктап бара жатат. Анын үстүнө бизге келген суроолор дагы баягы аягына чыгып жатат дегендей. Анда сизден ошо жалпы Ат башы районунун элине кайрылуу сунуштарыңыз, кеп кеңешиңиз болсо да угалы. Рахмат мүмкүнчүлүк бергениңиздерге. Урматтуу Ат башы районунун тургундары, эң биринчиден жалпы элиме ыраазычылык билдирем. Себеби ушул илдет менен иш алып барууда, күрөшүүдө бизге абдан чоң колдоо көрсөттүңүздөр, түшүнүү менен кабыл алдыңыздар, тартипти, талапты баардыгын сактап бердиңиздер. Эми аз убакыт калды, бул аягына чейин дагы колдоп, чыдап, баарыбыз бирге иш алып барсак, бул ооруну сөзсүз жеңебиз биргеликте деген ишеничтемин. Анан дагы бир сураныч, ушул жанагы жамандыктарда дагы талаптарды жакшы сактап берсеңиздер, алыскы баягы туугандарга, көпчүлүк, мисалы үчүн коллегаларга же башкаларга кабар бербестен эле кийинчерээк Кур'ан окутуу жолу менен баягы көпчүлүктү чогултпастан иш алып барсак жакшы болот эле. Ушул жамандык иштеринде киши көбүрөөк чогулуп кеткен маселелер болуп атат да.